Nokat'ın Intımak Ayıl Aymağının Abdulla Köçesinde içüücü taza suu jok. 50 tütündün jaşoochuların jalgız suu çorgosu kamsızdayt. Aldagı jaksın suu tartılganda uaktılu berile baştayt. 11'lerde çıkat da, 10:30-11'lerde çıkat, saat 2:30'da toktop kalat. Şokoçen işte olasın, je, uspetsan işini taşlap koyup suudu kamda olayın deysin. Bolsa o çıpsa sudan kalasın. Keç keçe bir çilek tırlı otu. Şunda hem koşunlar men uğruşup ketezim. Tırsın laytayla da su yok bizden ayda iyi minna. Çıkar perse jakşı olu tele. Azır cazda uşunca cayda bir yerden çıkıp ayt. İç uçu jana su atsu goy-goyu eldik jeyindin başka teması boldu. Prezidentin oştogu ıgar mukuktu ökülü su atsu tartıştığın çeçünü jergiliktü beylike tapşırdı. Malım bolgondoy su atsu konşu aymaqtardan tartılıp gelingendikten suğaru mezgil baştalganda ıldıykı ıntımak aylığına su jetpe kalat. Alemi elettiklerde taza su menen kamsız kılууда айыл өкмөт башчысы кадрдык өзгөрүүлөргө барарын билдирет. Буга чейинки жетекчиси кызыгып кой болуптур да. Анан бир иштей турган жигит таап койсок иш жүрөт деген ойдобуз. Суу маселеси толук чечилген Төрөбай Кулатов айыл аймагынын тургундары болсо, жазгы талаа жумуштарында орун алчу көйгөйлөрдү көтөрүштү. Жаздын келиши менен дыйкандарда жер семирткич сатып алуу көйгөйгө айланат. Төрөбай Кулатов ынтымак айыл аймактарына алда өз учурунда жете бербейт. Аймакка Кытай инвесторлору тарабынан минералдык жер семирткичтерди даярдай турган завод куруу болжолдонууда. Кытай компаниясы менен сүйлөшүүлөр жүргөн, бул оз экеле сүйлөшүүлөр жүргөн. Биринчи кезекте биз ошол жанагы экологиялык зыяндуулугу жагына элге зыяндуу жокпу ошолор боюнча экология министрлери менен макулдашып туруп, ошолор боюнча кортундарды алып сурайбыз. Эгерде биринчи кезекте ошондой элге зыяндыгы жок боло турган болсо, демек биз ошол улантабыз ушул иштерди. Биздин жер таштуу, сары топурактуу, өтө эле мындай топурагыбыз начар да. А биздин любой эгин, техникалык культурабы, айыл чарба культурабы, кандай өсүмдүк эксең дагы жер семирткич себишке биз муктаж болуп атабыз да. А биз бул семирткичти Өзбекстандан, Казакстандан, Россиядан жана Кытайдан сатып алышка туура келип атат да. А биздин дыйкандардын азы чөнтөгү кичине жукараак болуп атат. А биздин өзүбүздөн чыкса ал арзан келмекте. Например, азыр Кызылкада 30 сом, 40 сом десе, бизде 5 сом, 10 сом болмокта. Жыйында ошондой эле аймактарда кесипкөй дарыгерлердин тартыштыгы, калкка кызмат көрсөтүүчү мекемелердин ишмердүүлүктөрүн жөнөкөйлөтүү маселелери козголду. Айрым иштердин жыйынтыгы менен мамлекет башчысы тарабынан демилгеленген ротация өз жемишин берип жаткандыгы да айтылды. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Ала Тоо 24, Ош облусу.